А пути, не пути, ну кому я говорю, не пути, у тебя люблю, да всегда мы друг друга, ЛП. Мектепте гүлдергіп, қарайбыз бүп өліп, түстірі артыр күн, ақсары қызыл көк. Өмір беріп сынайсың, өмір алып қинайсың. Қылсаң да қарманам, баштаймын қайрадан, күрішін көмен шыдаймын. Балдарды коргоонун эл аралык күнүнө карата Борбордо Бишкек мэриясы тарабынан майрамдык иш-чара уюштурулду. Бүгүнкү иш-чарага апасы менен келген кичинеки Алтын келечекте бизнесмен айымдардын катарын толуктагысы келерин айтып, маарайке эмоцияларга толгон жагымдуу маанайда өтүп жатканын белгиледи. Мектебим татына келгиле барыңа окуткан мектебим жеткиле барыңа. Филармонияга чоң рахмат, бизди чакырып, дагы улуу кызым бар. Коляска менен келдик, биз залда калды азыр. Залга отургузуп койдук. Чоң рахмат, концертти дагы жакшы өтүп атат. Аябай сонун экен. 1-июнь балдарды коргоонун эл аралык күнүнө утурулай өткөрүлгөн майрамдык иш-чарага Бишкек шаарынын мектеп окуучулары, турмуштук шарты оор болгон үй бүлөлөрдүн балдары, социалдык өнүгүү башкармалыгында каттоодо турган жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар күбө болушту. Маарекеде кичинекей шаар тургундарына театралдаштырылган жомоктор дүйнөсүнөн үзүндүлөр көрсөтүлүп, белектер берилди. Сегодня в филармонии проходит торжественное мероприятие. Бүгүн Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында балдардын эл аралык коргоо күнүнө карата Бишкек мэриясы тарабынан уюштурулган маареке өтүп жатат. Чакырылгандардын басымдуу бөлүгү реабилитациялык борбордо тарбияланган балдар, мүмкүнчүлүгү чектелгендер жана социалдык өнүгүү башкармалыгында каттоодо турган балдар. Жалпысынан 1000ден ашуун бала катышууда. Майрамдык иш-чара эртең да уланат. Ал эми Үмүт балдар борборунун методисти Перизат Сатыбалдыева бүгүнкү маарекеде балдардын аз болсо да көңүлдөрү көтөрүлүп, жагымдуу маанай тартуулады деген пикирде. Эми ал майрамдык шаң аталган борбордо эртең да уланарын белгилеп, балдардын ууртуна жылмаюу тартуулоонун аракетин көрүп жатышканын белгиледи. Жылда балдарга өзүбүздүн борборубузда дагы өзүнчө майрам уюштуруп беребиз. Эртең мына балдар бакчасын уже 12 бала бүтүп атат, как выпускники болуп атат. Ошолорду атайын, ошолорго арналган дагы майрамыбыз бар. Андан сырткары ошо балдарга өзүбүз чогуу чаран балдар менен кичинекей майрамдарды уюштуруп, өзүбүз ырдап, бийлеп баягы ошондой майрам уюштурганда. Белгилей кетсек, эл аралык балдарды коргоо күнү жай мезгилинин биринчи күнүнө туш келип, дүйнө жүзү боюнча 1953 жылдан бери белгиленип келет. Майрамдын максаты балдардын укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоо көйгөйлөрүнө коомчулуктун көңүлүн буруу, балдардын бакубат жашоосун камсыз кылуу үчүн кандай чараларды көрүү керектиги тууралуу маалымдоо. Бул күн ошондой эле зомбулук көргөн жана укуктарынын бузулушунун курмандыгы болгон балдарды колдоо жана коргоо максатын көздөйт. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, Нео ТВ.